Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Жергетал жергесинен ушул сиздер көрүп турган жоон жолку, курч, жеңил өспүрүм сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр өспүрүмдүн маалыматын ээсинен алганча, туугандар, сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди жазып, ушундай жоон жолку, курч өспүрүм издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Ама өспүрүм колецинен экен. Аматжан, машалла, машалла. Буяк түсү дагы темир көкпү же кандай, кара бозбу же? Темир көккө киреби? Темир көк, темир көк. Буягы кашка экен да, красавчик, а? Ооба. Машалла, машалла. Атка жакыныраак басып алып, анан маалыматын баштай берели. Жашынан баштайлычы, жаныбар. Ассалому алейкум, Алтынбек. Алейкум ассалам, келдик, ака. Жашы мына ушу көккө бышты болуп атат. 3 жаш, кудай кааласа. Анан аттары көп эле, көп минбей, буга мингенге кол тийбей, кам минге болуп калган экен да. Баштап үйрөтүп алса, жакшы эле нерсе дейт. Азыр деле жаңы мингичпи ошондо бул, а? Ооба, былтыр үйрөтүп, бир 2 айдай миндирип үйрөтүп, ошол бойдон эле анан жакшы көрүп, кармап багып эле отурган экен да бул. Силердин колуңарга жакында келди. Биз эми бир жума боло электе алганыбызга. Жакында алып, үйүнөн эле алдык, ушул жерде бир акеман алдык. Могу моюнду жасап койгондой эле го, тетрадка сүрөт тарткандай эле, а? Калласы, мойну. Калла, моюн. Машалла, машалла. Төрт казыгы баары жакшы, кудай кааласа, бул таза. Аксакаям көрө элек. Калан элек. Жакындан тартып коелучу. Тырнактары деле жакшы экен, машалла, а? Ооба, тырнактары жакшы. Тик туяк. Тик туяк экен. Бою канча чыгып калат? Бою 55 барбы? 55тен бийик эмеспи? 55тен бийикпи? Боюн өлчөбөдүк да. 55 тегерек деп кое берели, өйдө болуп калышы мүмкүн, ылдый болуп калышы мүмкүн. Өлчөп койгонубузда жакшы болмок экен. 55 тегереги, кудай кааласа, жазга 3 жаш, туугандар. Дагы өсө турган жери дагы бар, анан жоон жолп экен. Мындай караганда кыргыз жылкыга канча окшото албай атам да, же кыргыз жылкыбы? Эми кыргыз жылкы атасы чоң, жакшы ат эле деп. Ушундай деп берген, а? Отурушуп, ооба. Муну сата турган ою жок эле кичине. Стройка баштап, акам. Мен ушу эки үй аркамда өлүп тууганбыз. Анан нары кошунабыз. Ошо айтып калды, сатам деп. Сатсаң анда бизге бер. Пайдалана элем, бизге окшогон эле бирөөгө сатасыз деп. Үйүнөн алдык. Көкүрөк, калла жакшы экен, машалла, машалла. Бою 55, кудай кааласа, өзүбүздүн эле кыргыз жылкыдан экен да? Ооба. Окей, таза кыргыз жылкыдан экен, туугандар. Төрт казык, төрт тарап келген экен, машалла, машалла. Окей. Жаңы үйрөтүлүп атыптыр, былтыр минип кое берген бойдон эми минилип атыптыр да. Ооба, былтыр ушул жерде бир койчуга берип, 2 ай мингизип үйрөтүшкөн. Ошол бойдон өзү чындыгында аттары көп. 4-5 ат бар. Ошо аттарын эле минип суусканга колдору ошо ой. Вообще өзү бели, буттары ооруп, көп ат минбей калды. Балдар Россияда каралбай, бул туруп эле калды да, жеп ичип элечи. Аттын ден соолугу жакшы экен, а, буюрса? Ден соолугу, кудай кааласа, жакшы, жеп ичиши жакшы. Жеп ичкени сыртынан эле көрүнүп турат. Ооба, ошо сыртынан көрүнүп турат да аттын. Жеши дагы өтө күчтүү болсо керек, а, белдеп ат экен. Эми муну мындай жетелеп караганга барып кароого кыйын жоош экен. Кароого кыйын жоош. Ошо кароого жооштугуна кызыгып кармап отурган, жайы менен аркандап мингениме жакшы экен депчи. Ооба. Такала көргөнбү, көрө элекпи? Жок, такалана элек такыр. Така көрө элек. Такалана элек, а? Жаш неме, ооба. Эми быйыл алып, ушу өйдө ылдыйга минип такалатып, такшалтып үйрөтсө болот. Муну эми алып туруп, бир өспүрүм кылам деген адам жакшы минип, үйрөтүп алып туруп, анан кийин секин аспияттап, тарбия кылыш керек экен да. Ооба, кудай кааласа. Эми кичине болсо эми үмүт кылып карай турган нерсе да. Ооба, ушундай экен. Пулу деле жөндүү. Пулу канча болуп калат? Пулу жакыны бир азыраак коюп беребиз, 140 000. Жабыштырып эле азыраак эле, ал акам деле бизге ошого жакыныраак кылып берди. 140 000 сом. 140 000 сом. Машалла. Азыраак кеми бар. Таза эле дыйканчылык болду го биягы, а? Ооба. 140 000 сом, машалла. Мынакей, ана чаткаяк, төрт казык, ана баасы ашыкча болду да мачы. Анан баасы ашыкча болуп, бир айыбы болуп же бир кемештеп же баягындай немеси жок ушул. Ушу кам минги болду, э? Кам минги. Анан биз эми арзаныраак алдык, ошого арзаныраак чыгарып атабыз. Машалла. Тем более өзүбүздөн, элден, өзүбүздүн акабыздан алып, үстүнө оңор эмес кошуп айтканга эми болбойт. Ооба. Айдан биздин ишибиз. Жакын жерде турса дең, э? Ооба. Ооба, базардын ары берисинен мына зор баа болду амачы, мына өспүрүмгөчү. Базар эле баа болду окшойт аке, э? Базар баа эле болду. Ооба, базар баа болду да. Базарда деле кармап турушат 170, 180 депчи. Ооба. Эми, аке, мындай деле кармап турушат, ооба. Ошо элге кызык да ушундай нерсечи, баягы сата турган нерсени сата турган баа айтыш керек да, эмне дедиңиз? Ооба, жакын. Паланча миң сом деп айтып. Ойдо болгондон кийин. Ооба. Мынакей, туугандар, колдон келишинче тарттык. Ама өспүрүм зор экен, амачы, мындай белдүү, жоон, курчтак экен. Эми баягы кам минги, бирок өзүнүн алып жүрүштөрү жакшы экен. Эгер ат жаккан болсо, акабиздин номери экранда болот, акабизге дагы чалып, байланышып, соодалашып ала бересиңер. Машалла, зор экен ама, көз тийбесин, ака, базарыңызды берсин. Эгер биз себеп болуп калып, кимдир бирөөнүн колуна өтүп, насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын.